Жаңарған аптаның бірінші күніндегі жаңалықтар менен мен Шерғазы Тұрдықұлов таныштырам. Саламатсыздар ба? Бір суткада 87 адамдан илде танықталды. Алатыбы ішқанасының негізді өчесі Артур Халдаров қамақ алынды. Бүгін өртке қаршы қызматының түзілгеніне 94 жыл ушул жана башка маалыматтардан алғачкы кыскача. Өзгө чабалы учурунда иштеген милиция кызматкерлерине жакынкы арада кошумча акы төлөнөт. Мойнына дөңгөлөк байланып, күйөөсүнүн зомбулук көргөн аял тосма арыз жазды. Тартып аткан карындаш, тартып аткан бир тууган акмакчылык кылып атат. Элди чыкырып, кыйкырып алып келиш керек болчу. Коңшунун баарын алып келип, бар тос түртүп калыш керек болчу. Тартып атып, болду эке деп, бирок та сүйлөп атып таптакыр туура эмес. Фитосанитарлар эрте бышкан жашылча жемиштерди колдонууда этият болууга чакырат. Керектөөчүлөргө айтып кетет элем, өзүбүздүн жергиликтүү дарбыз коондор бышканга чейин ошол күтүп турган жакшы. Нарын облусунун Кочкор районунда жайыт маселеси боюнча чогулган элдин коопсуздугун камсыз кылуу ишине 200 милиция кызматкери барды. Бул тууралуу Нарын областык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады. Эске салсак, буга чейин социалдык тармактарда Кочкор районунда жайыт талашып, эл чогулуп жатканы кабарланып, видеолору тараган. Видеодо эки айылдын ортосунда пикир келишпестик жаралганы жатат деп айтылган. Нарын облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдиргендей, 14 июнда Кочкор районундагы Каракужур аймагында жайыт маселесин чечүү үчүн жергиликтүү тургундар чогулушкан. Коомдук тартипке көзөмөл кылуу үчүн 200 ашык милиция кызматкери барган. Эч кандай тартип бузуу фактылары болгон жок. Бүгүнкү күндө абал туруктуу деп айтылат маалыматта. Нарында жайыт чыры токтой элек. Буга чейин Нарын районунун тургундары да жайыт талашып, анын видео сүрөттөрү социалдык тармакка тараган болчу. Өлкө башчысы бүгүн премьер-министрдин милдетин аткаруучу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов менен жолугушту. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаал, коронавирус инфекциясынын жайылышы жана анын кесепеттери менен күрөшүү чаралары талкууланды. Кубатбек Боронов акыркы күндөрү коронавирус инфекциясынын жуктуруп алгандардын саны кескин көбөйгөнү байкалып жатканын белгиледи. Эпидемиологиялык оор кырдаал Бишкек Ош шаарлары менен Чүй облусунда байкалып жатат. Ошондой эле ал жарандардын санитардык гигиеналык ченемдери менен беткап режимин толук кандуу сактабай келе жатканын баса белгиледи. Мындан сырткары ал Нарын облусундагы эки райондун ортосунда жайыт жерлерин пайдалануу боюнча жаралган талаш тартыш жөнүндө маалымат берди. Кубатбек Боронов өкмөт тарабынан аталган маселе боюнча ведомстволор аралык комиссия түзүлүп, эки аптанын ичинде мыйзам чегинде жайыттардын кимге таандуулугу боюнча чечим чыгарларын билдирди. Президент илдеттин жайылуу коркунучу сакталып тургандыктан пандемия шартында белгиленген талаптарды, санитардык ченемдерди сактабагандар мыйзам чегинде сөзсүз жоопкерчиликке тартылышы зарыл экенин өзгөчө баса белгиледи. Мындай кырдаалда негизги жоопкерчилик ар бир жарандын мойнунда экенин кошумчалады. Ошону менен бирге президент Сооронбай Жээнбеков Нарын облусундагы жайыт талашуу маселесин тыкыр иликтеп чечүүгө өкмөттүн көңүлүн бурду. Дүйнөгө кулачын жайган коронавирустун азырынча мийизи кайта элек. Кыргызстанда да акыркы күндөрү вирус жуктуруп алгандар кескин көбөйүүдө. Бүгүн 87 адамдан илде аныкталды. Оору медиктер арасында да азайбай жатат. Сутка ичинде 22 медик коронавируска кабылган. Ал эми 27 бейтаптын абалы оор, 4 реанимацияда. Министрлик абал курчуп кетсе, кайра чектөө кириши толук ыктымал экенин эскертүүдө. Өлкөдө эпидемиологиялык абал курч. Бүгүн да 87 адамдан коронавирус аныкталды. 64 киши байланыш аркылуу жуктурган. 23 адамдын вирусту кайдан жуктуруп алганы белгисиз. Бишкек шаарында 48, Чүй областында 11, Ош шаарында 18, Ош областында 5, Ысык Көл областында 2 жана Жалал Абад областында жаңы 3 учур катталып отуруп атат. 15 июнга карата Кыргызстанда коронавирус илдетин жуктурган 2372 учур катталды. Алардын ичинен 460 медицина кызматкери. Илдеттен 1813 жаран айыкса коронавирус жуктурган 27 адам каза болду. Вирусту байланыш аркылуу жуктуруп алгандар көбөйүүдө. Базар коргон районунун тургуну Ош шаарындагы туугандарыныкына барып илдет жуктуруп алган. Андан соң үйүндөгү небересине да жугузган. Мындан улам базар коргон районундагы Кызыл Үңкүр айыл аймагына караштуу Кичи Акбулак, Акбулак, Катар Жаңгак, Кесетерек жана Алтын Кыя жалпы 5 айыл карантинге алынды. Илдеттин жайылуусу басаңдабай жатат. Билайн соода маркасы менен таанымал Sky Mobile компаниясынын башкы директору баш болуп, бир нече кызматкери вирус жуктуруп алган. Тажы вирусту жаңы жуктургандар коомдук транспорт, эл чогулган жерде жана базарларда көп болууда. Ошо бетхатты тагынып
колубузду таза кармап, бир дистанция кармап койгон, бул кыйынга деле турбай турган нерселер, бирок ошентсе дагы мына бүгүнкү күнү коомдук транспорт толтура жүрүп атат. Анын ичинде бет кап тагынбаган толтура адамдар жүрүп атат. Бири бирибизге даже бир ооз сөз айткыганга мына бүгүнкү күнү ошого барбай жатабыз. Оору акыл атчандар арасында да азайы элек. Сутка ичинде 22 медицина кызматкеринен коронавирус аныкталды. Вирус жуктургандардын 12 Бишкектен, 3 Чүй облусунан, 5 Ош шаарынан жана 2 Ош облусунан. Ал эми сутка ичинде 13 медкызматкер айыгып ооруканадан чыгарылган. Бүгүндө ошо стационарларда 531 бейтабыз бар, ООРОолда 27, жандандыруу бөлмөсүндө бөлүмдөрүндө бүгүн 4, орточо ООРОолда 100, канаттандыруу каалоонда мына 369. Учурда коомдук жайларда, анын ичинде базар, соода кылган тармактарда санитардык талаптар аткарылбай жаткандыктан министр чектөө кайра киргизилерин эскертүүдө. Айтылып аткан эрежелерге деген биз көңүл бөлүп, ушу биз айтып аткан, биз жасап аткан жумуштарга да кошулуп аракетти чогуу жасасак, бүгүнкү күнү деген абалды курчутуп алып, эртеңки күнү кайра жанакында чектөөлөргө келип калышыбызды деле мына сиздердин эсиңиздерге салабыз. Тажи вирус илдети коңшу өлкөлөрдө да күч алууда. Кытайда коронавируска чалдыккандар бир күндө кескин көбөйгөн. Анда 57 адам коронавирусту жуктурган аныкталган. Бул акыркы 2 айга жакын убакыттан берки суткалык эң чоң көрсөткүч болгонун билдиришүүдө. Ал эми дүйнөдө коронавирус жуктургандардын саны 8 миллионго жакындады. Коронавирусту жуктургандардын ичинен 3 миллион 778 мин 83 адам айыкса, 433 мин 472 киши казы болгон. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Коронавирус пандемиясы күндөн күнгө күчөп бара жатат. Андыктан иштөөгө уруксат берилген тармактардын эрежелерди так сактоо талап кылынат. Сузак районуна караган Ош Бишкек жолун бойлой иштеп жаткан тамактануучу жайларда абал кандай? Санитардык эрежелер сакталып жатабы? Аймактык кабарчыбыз кыдырып көрдү. Кечиресиңер кыздар, эмнеге маскасы жок иштеп атасыңар? Бет капсыз. Бириңерде дагы маска көрбөдүк да? Курсатки дагы жок. Маска бар. Маска жок да? Азыр как раз эсмени алмашып аткан убагы. Азыркы биз мынашынын кыздары келип, тендин кыздары эсмени алмашып аткан убактары. Сузактагы Ош Бишкек жолун бойлой иштеп жаткан коомдук тамактануучу жайларда санитардык абал начар. Андагы кызматкерлер эрежеде көрсөтүлгөн талаптарды аткарбай иштеп жатат. Биз текшерүүгө алган Жибек жолу кафесинде эч кандай эреже сакталган эмес. Ал тургай кызматкерлер камераны көргөндөн кийин гана кол кап, бет кап кийгенине күбө болдук. Кечиресиңер кыздар, эмнеге маскасы жок иштеп атасыңар? Кафе администрациялары да санитардык эрежелерге кайдыгер. Алсак биз башбаккан тамактануучу жайларда коронавирус пандемиясын алдын алууга багытталган талаптар көңүл сыртында калган. Тепловизор жок, антисептикалык каражат болгону менен аны колдонууну көзөмөлдөгөн адамды көрбөдүк. Тепловизор ишебиз деп эмне болсо керек? Азыр мен убактылуу болгонум үчүн мындай эмеде азыр мына бардыгысы эмне турат? Акыркы сапарыбыз Ош Самса деп аталган кафесин көздөй уланды. Имараттын ичинен топтолгон элди байкай албадык, бирок андагы иштегендер менен сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк да болбоду. Кемчилдигин жашыргысы келген кызматкерлер камераны көрүп ичкери көздөй качууга үлгүрүштү. Администратор бар эле, бирок азыр жак кетилет, а? Эпидемиологиялык көзөмөлдөөчүлөр санитардык нормаларды сактабаган ишкерлердин ишмердүүлүгүн токтото алышпайт. Болгону эскертүү, айып пул салуу менен гана чектелишет. Аталган мекеме тарабынан буга чейин 26 коомдук тамактануучу жайга текшерүү жүргүзүлүп, анын 4-өсүнө айып пул салынган. Биз бүгүнкү күндө жалпы ошо 342 санитар көрсөтмөлөр даярдап, сунуштарды даярдап, баардык объектилерге таратып бергенбиз, сунуштарды айтканбыз. Эрежелерди сактоо боюнча сунуштун негизинде түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнбүз. Ошо жүргүзүп кийин биздин кызматкерлер тарабынан ошо жумасына бир жолдон эки жолдон барып текшерүү иштерин жүргүзгөнбүз. Эскертүүлөрдү берип санитардык эрежелерди сактабагандарга биз ошо коомдук соода түйүндөрүнө негизи жалпысынан 58 протокол түзүлүп, 86 000 сом өлчөмүндө айып пул
салганбыз. Созак районунда санитардык эрежелерди сактабаган 58 ишкерге салынган айыппулдун өлчөмү 92 000 сомго жетти. Ал эми Ош Бишкек жолун бойлой иштеп жаткан кафелерде акыркы жолу мындан 9 күн мурун текшерүүгө алышкан. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалбат облусу. Өзгөчө абал учурунда иштеген милиция кызматкерлерине жакынкы күндөрү кошумча акы төлөнөт. Учурда документтер тиешелүү органдар менен макулдашылып жатканын Ички иштер министрлигинен билдиришти. Өкмөттүн 2000-чи жылдын 26 октябрында кабыл алынган өзгөчө абал учурунда же куралдуу каршылык конфликттер учурунда иштеген аскер кызматкерлерине компенсация жана кошумча кепилдиктер токтомуна ылайык ээлеген кызматына жана аскердик наамына ылайык 3 эселенген акы коюлат. Өзгөчө абал учурунда милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иштеген алышорда түзүлгөн табелде бардык маалыматтар бар. Кошумча акы катары берилчү каражат республикалык бюджеттен бөлүнөт. Учурда тиешелүү документтер финансы министрлигине жөнөтүлдү деп айтылат билдирүүдө. Эске салса, кечээ 14 июнь күнү жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттарында Бишкек шаардык милиция каладагы 4 райондун аймактык кызматкерлери өзгөчө абал учурунда иштегендиги үчүн кошумча акы албай калгандыктан иш таштаганы жатат деген маалымат тараган. Көп өтпөй Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы аны төгүндөп тартип сакчылары штаттык режимде иштеп жатканын билдирген. Алатыбы ишканасынын негиздөөчүсү Артур Халдаров радио жыштык чатагына байланыштуу кармалып камакка алынды. Мындай маалыматты 1 май райондук сотунун канцелярия бөлүмү ырастады. Соттун маалыматында 1 май райондук сотунун 13 июндагы токтом боюнча шектүү 12 июлга чейин камакка алынды. Ал Бишкектеги номер 1 тергөө абагына камалды деп жазылат. Алатыбы ишканасынын жетекчиси аскер прокуратурасы тарабынан кармалганы, ал кылмыш кодексинин коррупция беренеси боюнча шектелип жатканы кабарланууда. Байланыш боюнча мамлекеттик агенттиктеги коррупциялык иштер боюнча аскер прокуратурасы менен улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети биргелешип тергөө ишин жүргүзүүдө. Мойнуна дөңгөлөк байланып, күйөөсүнөн зомбулук көргөн аял тосма арыз жазып, күйөөсүн камактан бошотууну суранганы маалым болду. Анын мындай аракетин көпчүлүк сын менен кабыл алды. Эске салсак, Жалал Абад облусунун Сузак районунда аялына зомбулук көрсөткөн 51 жаштагы адам 15 күнгө убактылуу кармоочу жайга камалган. Бул окуя коомчулукта кызуу талкууга алынып жаткан, бирок чоң муштум күйөө тосма арыздын негизинде жазадан кутулуп кетиши мүмкүн экендиги айтылууда. Толугураак кийинки сюжетте. Аялынын мойнуна таш салынган дөңгөлөк артып, колун байлап алып зомбулук көрсөткөн эркектин кылыгы коомчулукту дүрбөлөңгө салды. 12 июнда тараган видео тасмадагы каармандар Жалал Абад областынын Сузак районунун тургундары болуп чыкты. 47 жаштагы жубайы эжесиникине бир күн ашыкча түнөп калган үчүн 51 жаштагы күйөөсү тарабынан ушундай жазалоого кириптер болгон. Эгер бул окуя тасмага тартылып, соц тармактарга тарап кетпегенде, балким жабылуу аяк жабылуу бойдон калмактыр. Бирок анын коомчулукка тарашына, жубайына зомбулук көрсөткөн киши өзү кызыктар болгону таң калтырат. Аны тасмага тартып жаткан аялдын реакциясы да элдин кыжырын кайнаткан. Бул окуяга дин аалымы Чубак Ажы Жалилов бул жалпы адамзатты кордогондук деп баа берди. Мейли канчалык күнөөкөр болобуз, бирок ал адам, демек ал бир эле аял эмес, балким аял эркектин бардыгын, адамзаттын бардыгын силерге түкүрдүм деген сөзү ошону маатты бир туугандар. Ошол жерден тартып аткан карындаш, тартып аткан бир тууган акмакчылык кылып атат. Элди чыкырып кыйкырып алып келиш керек болчу. Коңшунун баарын алып келип, баары тосуп түртүп калыш керек болчу. Тартып атып болду эке деп бир акта сүйлөп аткан таптакыр туура эмес. Аны чыгарганда туура айтыш керек, деш керек, бирок анын жүзүн көрсөтпөш керек. Бул күндөрдө өтөт, башка дагы болот. Ал көчөгө чыгып баса турган убагы келиш керек болот, урматтуу бир туугандар. Интернет айдыңында бул көрүнүш катуу сынга алынууда. Инстаграмда Тажадым аттуу онлайн митинг болуп, ага окуяга кайдыгер эмес айымдар катышып, зомбулукка карата терс пикирлерин билдиришти. Ошол эле биздин муун азыркы тапта өздөрүнүн аялдарына эле кордук көрсөтүп атканы, бул демек ал ошондой чөйрөдө өскөнүнөн айдын элек. Эгерде биз муну дагы эле токтотпой өстүрө бере турган болсок, кийинки муундар дагы жалаң зордук зомбулук менен жашап өтүшөт.
Ошончун биз үнүбүздү азыр өктөм чыгарып, анан бул нерсе бул жапайы көрүнүш экенин, ар бир адамдын өзүнүн укугу бар жана өзүнүн укугун коргогонго милдеттүү экендигин үнүбүздү чыгарып айтып атабыз. Фейсбукта жана Инстаграмда художник Татьяна Зеленскаянын кыл калемине таандык дөңгөлөк артылып турган аялдын иллюстрациясы үй-бүлөлүк зомбулук менен күрөшүүнүн символу болуп калды. Ал эми Нургазы Аматов кирпич салынган дөңгөлөктү көтөрүп, аялдын жүгүн жон териси менен сезгиси келген. Мойнума кирпич салынган дөңгөлөктү көтөрүп көрдүм. Жаш, саламаттыгы жайында мендей жигит үчүн оордук кылды. Көпкө туралган жокмун. Мага суу чачпаган учурда эле. Ал эми тиги аял 10 мүнөт чыдап көтөрүп турду. Жүрөгүм канап жатат. Бул үрөй учурган факт боюнча Жалал Абад областынын ички иштер башкармалыгы жазык кодексинен уруп согуп кыйноо беренеси менен иликтөө ишин жүргүзүп жатат. Аялы милицияга арыз жазды. Бул окуя боюнча Кыргыз Республикасынын жоруктар жөнүндө кодексинин 75-чи беренеси үй-бүлөлүк зомбулук болуп катталып, бул окуя боюнча кийин материалдары чогултулуп, топтолгон материалдардын негизинде Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 144-чү беренеси уруп согуп кыйноо болуп өзгөртүлгөн. Азыркы учурда бул окуяга шектүү катары күйөөсү Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Бирок күйөөсүнөн кордук көргөн аял тосмо арыз бергени маалым болду. Демек чоң муштум күйөөсү кылмыш жоопкерчилигинен оңой кутулуп, кайрадан ошол зөөкүрлүгүн уланта бериши мүмкүн. Балким аял өзү мындай мамилеге көнүп калгандыр. Ал үчүн кадимки көрүнүштүр. Бирок арсыз эркектин кылыгын коом кечирбейт. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал, Бишкек. Өнүккөн өлкөлөр же болбосо экологиялык тазалыкты сактап калууга далалат кылган мамлекеттер желим баштыктардан баш тартышкан. Аталган материалдар 100 жылдан 500 жылга чейин жоголбой экологияга да терс таасирин тийгизет. Бөтөн өлкөлөр колдонулган альтернативдик жолго Кыргызстан эми кадам таштап, желим баштыктарды колдонуудан чыгаруу мыйзамын сунуштады. Бул жер Оштогу таштанды төгүлгөн аймак. Күнүнө 1000 тоннадан ашуун таштанды келип түшөт. Шаардан 5 километр алыстыкта жайгашкан жерде экологиялык талаптар сакталган эмес. Ош шаарынан чыккан таштанды төгүлгөн жер калктуу конуштан анча алыс эмес. Жерден орун алган жайгышымындан чыккан жет айылды каптап аралап өтөт. Таштандынын 30% желим бөтөлкө баштыктар болгондуктан аны өрттөп жок кылууда экология аны менен катар адам ден соолугуна олуттуу таасирин берет. Эң биринчи бизге келет да, шамал прямой айдап келет. Мына жакта тээги боз туман. Бул жактаалар вообще эле жашай албай калышты. Себеби чукурлук кылат экен да. Ошону жок кылса болот, эми мындай парадочный кылып зыяны жок. Ошону депутаттар эми ушу былтыр акча түшөт деп неме кылгандан биз аябай сүйүнгөнбүз. Ушу порядок болот экен, бизге жыт келбей калат экен деп. Мына азыркы күнгө чейин эч неме жок. Анан депутаттар ушуерге бир 5-6 он алып келип койсун, бир 2 күн эле жашасын, энесин көрүп кетет. Полиэтилен баштыкчалары талаададагы жок болбой 100 жылдан 500 жылга чейин сакталат. Эми Кыргызстан аталган баштыкчаларды колдонуудан чыгарууну сунуштап, мыйзам долбоору биринчи окууда колдоо тапты. Бизде да бүгүнкү күндө көлгө түшкөндөр, ачылайшкы, пластикалык бутылка, полимердик материалдан пакеттерди баарыбызды эле жолосок керек суунун ичинде. Макулсуздарбы? Эми азыркы күндө тез арада бул мыйзамды кабыл албасак, Кыргызстаныбыз келечекте кудай билет кандай болот дегендей. Биз пакеттерден да тазалана албай атабыз бүгүнкү күндө. Жолдун боюн карасак кетип атканда бардык жерде пакеттер учуп жатат. Основной ошо желим бөтөлкөлөр менен аны жанагы салопан пакеттер көпчүлүк нелейт, аны бир жагынан шаарда жыйнаганда дагы ошо негизинен көп жыйналат. Аны таштанып полигонуна жеткизиш дагы бир жагынан кыйынчылыкка учурайт. Аны менен катар кара куурайды чарбалык түрүн өстүрүп, андан турмуштук керектүү буюмдарды жасап алуу мүмкүнчүлүгү бар. Деген менен коомчулукта эки ача пикирлер жаралып турат. Бирок экологтор эгин талаарын кара куурай ээлеген чакта өлкө экономикалык жана экологиялык жактан өсүүгө жетерин белгилешет. Сырьё деген бизде эң сапаттуу бизде бар экендигин мындай эске албай атабыз. Кара куурай темасы эң туура эле көтөрүлүп атат деп айтам. Буга эрк гана керек. Ал медицина, мына фармацевтика тармагында өтө алмашылгыс бир каражаттардын бири экендигин элдин бардыгы билет. Аны менен кошо жанагы өнөр жайлык кайра иштетүү жолу менен канчалаган бүгүнкү ошол курулуш материалдарына күнүмдүк керектелүүчү идиш аякта айтабыз. Бул баягы калдыксыз технологияны ишке киргизүү менен өтө чоң киреше табаткан мамлекеттер бар экендигин билебиз да.
Дүйнө жүзүндө 40 жакын өлкөлөр желим баштыкчылардан баш тартып, аны колдонуудан таптакыр алып салышкан. Жакынкы кошуна Кытай 2008 жылдан тарта 25 мм болгон желим баштыкчыларды иштеп чыгууга сатууга тыюу салган. Бирок Кытай өзү баш тарткан ошол эле баштыкчыларды Кыргызстанга экспорттон улантып келет. Алими Данияда 1994 жылы сатуу борборунда желим баштыкчыларды акысыз таратууга айыппул салынган. Бул мыйзам ишке киргенден кийин желим баштыкчыларды колдонуу 90%га чейин кыскарган. Италия 2011 жылдан бери баштыкчыларды колдонбой келет. Алими Сингапур, Бангладеш, Тайванда желим баштыкчыларды колдонууга канализация дарыялар тосулуп, суу ташкындарынын пайда болуусуна улам чектөө киргизилген. Желим баштыкчылардан баш тартуу демилгеси Кыргызстанда 2015 жылдан бери сунушталып келет. Бул тармакта иш алып барган 10 чакан ишкана бар. Алардан түшкөн каражат 16 миллион сомду гана түзөт. Аталган суммадан азыркы экологиялык абал бийик турат деген пикирлер коомчулукта байма-бай айтылууда. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчы Расылбек улу, 7-чи канал, Ош. Фитосанитарлар эрте бышкан жашылча жемиштерди колдонуудан этият болууга чакырат. Анткени эрте бышкан жемиштердин басымдуусунун курамында нитраты көп болуп, ден соолукка терс таасирин тийгизиши ыктымал. Деген менен Ош шаарындагы базарларда былтыркы жылдарга салыштырмалуу нитраты көп зыяндуу жемиштердин сатылышы азайган. Толугураак кийинки сюжет. Өткөн аптада эрте бышкан дарбыз колондордун курамында нитраттын көптүгү күмөндүүлүк жаратып, аны лабораториядан текшерүү зарылчылыгы аныкталган. Бүгүн лабораториянын жыйынтыктары чыкты. Анда базарларда сатылып жаткан дарбыз колондун курамындагы нитрат көп эмес деген жыйынтык берди. Керектөөчүлөргө айтып кетет элем, өзүбүздүн жергиликтүү дарбыз колондор пышканга чейин ошол күтүп турган жакшы. Биринчиден бюджет эконом болот, экинчиден ден соолугу. Эң негизги ден соолугуна коркунуч пайда болбойт. Ошондуктан чыдап турса, кийинчерээк арзан деле болот, анан сапаттуу, коопсуз дарбыз колондор пайда болот. Сырттан Кыргызстанга киргизилген дарбыз колондордо сөзсүз түрдө нитраттын аздыгын тастыктаган сертификат болушу зарыл. Жарандар соода кылардан мурда жемиштин мына ушул документин талап кылганга укугу бар. Мисалга дарбыздын нитраты 60, колондо 90 ашпаса, кооптонуусуз сатып алсаңыз болот. Бүгүнкү күндө биздин керектөөчү тилекке каршы андай документтерди сурабайт. Ошондуктан бул бизге окшогон көзөмөл тамак аш коопсуздугуна көзөмөл жүргүзгөн мамлекеттик кызматкерлерде оорчулук болуп атат. Если ар бир керектөөчү сурап турса, ар күнү кандай эт жеп атат, кандай сүт, кандай мөмө жемиштин коопсуздугун аныктай турган документ сураса, анда бир жакшы бир базарда жакшы бир акыбал түзүлөт эле коопсуздук боюнча. Ал эми дарыгерлер жашылча жемиштердеги нитраттын көптүгү биринчи кезекте жаш балдарга терс таасирин тийгизэрин айтышат. Бул боюнча дайыма ата-энелерге эскертүү берип келишет. Ошондон элдер биздин элдерибиз адамдарыбыз жеп жаш балдарга да берип атат. Ошондуктан ич өткөктөр жайындасы көбөйөт. Нитрат действовать этпесе бара-бара действовать эти ооруга чалдыгышы мүмкүн да. Эпидемиологдор барып аны болсо жанагы нитраттарын өлчөп ошо уруксат бериш керек эмес да, аны сатканга. Нитрат ата мекендик азыктарда эмес, коңшу өлкөлөрдөн келгендеринде көп болуп жатат. Маалыматты фитосанитария кызматы тастыктап, ден соолукка зыян болгон мындай азыктар чек арадан өткөрүлбөшү керек эле дешет. Бул боюнча чек арадагы фитосанитардык адистерге кайрылганыбызда бардык азыктар текшерилип, андан соң гана өткөрүлүп жаткандыгын маалымдашты. Лаборатория келип, лабораториядан өтмөсөң алар кирбейт облоскачы. Биз аны өзбөйсүн. Или кайтат, или уничтожение керек. Клиенттин өзүнүн эмесин карайбызда. Деген менен фитосанитария кызматы эрте бышкан дарбыз колондорду жегенде этият болууга чакырат. Өзгөчө жашылча жемиштердин бардыгында эле эрте сатыкка чыгаруу максатында дары берип бышырылат. Нитраты көп жемиш дароо эле таасирин бербейт. Убакыт өтүшү менен көп жеген адамда рак оорулары пайда болот дейт адистер. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Баткен облусу мөмө жемиштин мекени деп бекеринен айтылбаса керек. Анткени облус аймагында мөмөлөрдүн түрүн көрүүгө болот. Учурда малинанын 5-чи түшүмүн жыйнашы базарга сатыкка чыгарышууда. Дыйкандардын эмгеги базар баасында 50 сомдон 60 чейин бааланган. Дыйкандар ар бир түшүмдө 100 килограммдан 200 килограммга чейин түшүм алышат. Аймакта 220 гектар жер аянтта кожагат көчөтү өстүрүлүп, жыл сайын 2000 тоннага жакын түшүм жыйналып алынат.
Үлгөн айлын тұрғыны Мұзырайыма Сұрмақан, құрусындағы 20 сотик жерайынтағы малинаның 4-ші тәремін жиноменен уара. Қожағат соны көп талап қылған өсімдіктердің қатарына керет. Дейқан өсімдікті ұбағында суғаруға. Өзгөчө көңіл бұрған үшін түшімділік ойдағыдай болады. Суды көвчет, салқындықты қалайды. Мысал үшін мұна күн ұсып кеткен болса, мұна ал немелері майда болып қалады да. Біз мұна малинаны жақсы қарап, жақсы өстіріп, суыны уағыда беріп, неме қалған үшін біз бір жылда 300 мың кереше табамыз. Мұна құдаға шүгір, балдарыма үйлерді салып атам шының арқасыдан. Малинаның алғашқы түшімі июн айынан басталып, кеч күзге чейін бұрша береді. Бұл аралықта мөменнің ондан ашуын термитерледі. Қожағатты теріп жинау үшін үйбілі мүшелері жетішпейді. Мұна ошондон улам атайын жұмысшыларда жалданады. Жерге көң салауыз, бұның түшімі өте алыш қиын, шынында лечі қиын. Анан бұға қараш керек, отоғын отош керек, байлаш керек. Анан күні адам салып іштетпесең, бұны іштетіп, теріп бүтіш қиын. Анан күніне 10 дегенде адам салабыз. Анан өзі тері бүтіп базарға шығабыз. Же болмаса бұл жерге келіп алып кетішеттер. Малинаның мөмөсін экспорттоого мүмкүнчүлүк аз. Анткени мөмөнүн бул түрү өтө назик келет. Мына ошондуктан дыйкандар ички базарларга гана сатыша алат. Ал эми витаминдерге бай болгон Кожоогаттан кыям жасарын, кышында сасык тумоодон арылуу үчүн чоң жардамчы экенин айтышат. Ошол эле учурда кант диабети бар жарандарга сунушталбайт. Бул малина кан айланы системасын жөнгө салат жана тромбтордун алдын алууга жардам берет. Ошондуктан ар кандай ооруга чалдыккан адам биринчиден ошол малинанын вареньясын же болбосо өзүнүн чийкизатын жегенде өтө жакшы болмок. Бул малинаны бир эле варенье катары эле эмес, аны өзүнүн чийки сактап, морозильниктерге, муздаткычтарга сактап, кышында да пайдалансак болот. Июндун этегинде мына жазыклар пышып бүтөт, анан күздө мына немелер пышат. Күзгүсү. Бул эки сезон алынат бул малинадан. Эки сезондо жакшы эле дарамат берет да. Мынаны кыркып кышта отун кылабыз да. Отун кылып колдонобуз да, сандырга отун. Жайлоого чыкпайбыз отунга. Малина Баткен облусунун анын ичинен Кадамжай районунда көп өстүрүлөт. Анткени өсүмдүк нымдуулукту талап кылат. Кадамжай районунун географиялык абалы малинаны өстүрүүгө туруштук бере алат. Айжамал Мурзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-чи канал, Баткен облусу. Бүгүн 15 июнда Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинде өрткө каршы кызматынын түзүлгөнүнө 94 жыл толгондугуна карата салтанаттуу иш-чара өткөрүлдү. Маалыматка ылайык, иш-чарага өрт өчүрүү тармагында кесип аркалаган ардагерлер, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жетекчилиги, министрликтин түзүмдүк жана аймактык башкармалыктарынын башчылары, өздүк курам катышты. Иш-чаранын жүрүшүндө өзгөчө кырдаалдар министри Замирбек Аскаров ардагерлерди жана өздүк курамды жылуу куттуктап, каалоо тилектерин айтып өттү. Андан соң өрт өчүрүү тармагында иштеген өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ардагерлери жана өз кызматын мыкты моралдык ишмердүүлүк, кесиптик жана жеке сапаттары менен өзгөчөлөнгөн өрт өчүрүүчүлөр, министрликтин ведомстволук төш белгилери, ардак грамота жана башка сыйлыктары менен сыйланышты. Кошумчалай кетсек, 2020 жылдын 5 ай ичинде республика боюнча 828 өрт кырсыгы катталып, өткөн жылга салыштырмалуу өрттүн саны 30.6% азайган. Бул жылы Жалал Абад шаарынын 17 окуучусу алтын тамга аттестатына ээ болушат. Бул багытта шаардагы номер 13-чү орто мектебинде тесттик кароо өткөрүлүп, ага облустун район шаарларынан келген 273 окуучу катышты. Алардын 63-ү калаадагы мектептердин бүтүрүүчүлөрү. Өзгөчө үлгүдөгү аттестат алууга бүтүрүүчүлөр тестти жекшемби күнү онлайн негизде өткөрүштү. Аталган сынакка 11-чи классты жогорку баалары менен аяктап, артыкчылык аттестат алууга талапкер болгон каалоочу бүтүрүүчүлөр катыша алышат. Толугураак кийинки сюжет. Жалабатта өзгөчө үлгүдөгү аттестат алуу үчүн 273 окуучу өз билимдерин сынашты. Шаардагы номер 13-чү Рози Азимов атындагы орто мектебине облус аймагындагы район шаарлардан келген 273 бүтүрүүчү катышса, алардын 63-ү калаа мектептеринин окуучулары. Бул жерде биз 11 жыл алган билимибизди текшеребиз. Ошондой эле онлайн сабактар дагы бир аз кыйынчылык туурду десек болот. Себеби бул аралыктан окууда бир аз кыйынчылык туудурат экен албетте. Эми албетте алабыз деп ишенебиз, буюрса даярлык жакшы эле.
Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги берген маалыматына ылайык, аталган тестке катышуу үчүн өлкө боюнча жалпы 1347 бүтүрүүчү катталган. Ага 11-чи классты жогорку баалар менен аяктап, артыкчылык күбөлүк алууга талапкер болгон каалоочу окуучулар катыша алат. Аттестация планшеттердин жардамында тестирлөө форматында өтүп, аларды улуттук тестирлөө борбору камсыздаган. Мектепти залалсыздандыруу боюнча аларга медициналык шарттар түзүлүп, окуучуларга киргенде кайсы эшиктен кирип, кайсы эшиктен чыгуу, ошол жактардын баардыгын тең катуу көзөмөлгө алып, бүгүнкү күнү ошол негизинде өзүңүздөр маалым болгондой алтын тамга сынагын өткөрүп атабыз. Буга негизинен шаардык ички иштер бөлүмүнөн 12 кызматкер, медицина кызматкерлеринен 2 врач жана 4 медсестра тартылган жана ошондой эле 13 мектептин мугалимдер жамааты. Кимдики орусча окуй турган болсо, орус тили деп жазып туруш керек, өзбекче окуй турган болсо, өзбек тили деп жазылат. Ошого көңүл бурула. Себеби эгерде муну азыр айтпасаңар, тест ачып алгандан кийин өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк жок. Алдыда Жалаба шаарынан алтын тамга тестинен 17 окуучу өзгөчө үлгүдөгү аттестат алат. Алардын 7-си шаардагы мектептердин бүтүрүүчүлөрү болсо, калган 10-у Курманбек Баатыр балдар түрк лицейинен жана Зура Нурматова атындагы кыздар түрк лицейинин бүтүрүүчүлөрү. Былтыркы башка жылдары ошо көбүнчө неразбериха болуп, баягы көп талаптары туура аткарылбай калышы мүмкүн эле. Окуучулар мындай ынанбай, өзү ишенбей калган учурлар болгон да. А быйыл мына ушул бүгүн эле жыйынтыктары чыгып, өздөрү ынанып окуучулар кетишет үйлөрүнөнчү. Жеңгендер жеңет, жеңилгендер өзү ынанат да. Ошонусу жакшы экен. Бүтүрүүчүлөр арасында өткөрүлгөн тестирлөө учурунда илдеттин жайылуусун алдын алуу менен окуучулардын ден соолугуна кам көрүү максатында жеке гигиеналык талаптарды кармоо, аралыкты сактоо жана күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери тарабынан тартиптин сакталышы көзөмөлдөнгөн. Элиза Жолтоева, Бийбек Жумабаев, Жалаба шаары. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер биринчи күнгө алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Эсиңиздерге сала кетейин, 7-чи каналдын элдик репортер көрсөтүүсү өз ишин улантууда. Эгер сиздер мыйзамсыз көрүнүштөр, укук бузуулар же болбосо кызыктуу окуяларга күбө болсоңуз, тасмага тартып биз менен бөлүшүңүз. Экрандагы WhatsApp номерлерибиз иштеп жатат жана ошондой эле Instagram, Facebook, YouTube каналдарыбызга катталыңыздар. Түз эфирде мен Шергазы Турдукулов болдум. Көрүшкөнчө.